Туугандар, ассалому алейкум, кандайсыздар, амансыздарбы? Сиздер Эл Кабар каналын көрүп жатасыздар. Кайрадан эле биз бүгүн Оштобуз. Кайрадан эле бүгүнкү чыгарылышта сиздерге кышкыга керектелүүчү көмүрдүн бааларын билип берели деп жол четине токтодук. Көмүрдү 3000 сомго түшүптүр деди, көмүр 5000 сомго көтөрүлүптүр деди. Бүгүн сиздер менен мына жерден, саткан жеринен кирип бир көрүп чыгалычы реальный баанычы. Көмүр негизи эле канчадан сатылып атат, канчадан келип атат, аны деле сурап көрөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Биз акырын жолдон өтүп, тетиги жерден көмүрдүн бааларын билели. Туруңуздар, туугандар, акырын өтөйүн. Эне, эмне болду, көмүр алдыңызбы? Алат элем, чыкты. Канчадан деп атат? Билбейм, азыр барып сурайм го. А, эми сурайсызбы? Жүрүңүз. Кире береличи, туугандар. Жазып коюптур бул жергечи. Мурдашынын көмүрү 4 сом 80 тыйындан депчи. Сурайбыз. Кайсыл көмүр, каяктыкы, кимден келди? Ассалому алейкум. Эй, атеңиздер. Кандайсыз? Жакшы. Амансызбы? Мурдаштыкыбы? Жок. Көмүр каяктыкы көмүр? Ош биринби? Канчадан сатып атасыз, ака? Мындай дыйканчылык эле. Азыраак алса кымбатыраак, көбүрөөк алса арзаныраак. Эми бир тонна алса канчадан кылып бересиз ошонучу? 10 тыйын түшүп беребиз. 10 тыйын? Канча сомдон 10 тыйын түшүп бересиз? 6,70тен кылып беребиз. 6,70тен? Ошондо килограмм 7 сомдон экен да азыр, а? Азыр 6,80. 6,80ден. 6,70тен кылып беребиз. Болду, түшүндүм. Мурдаштын Автовес болгон болсо, анан капка деген болсо 6 сом 80 тыйын. 6 сом 80 тыйын. Угуп атасыздарбы? Эгер сиздер мешоктоп кап, бир канча кап алам десеңиздер, анда сиздерге 6 сом 80 тыйындан сатылат экен. А сиздер мындай кылып унаага тонналап же 500 килограммдап жүктөсөңүздөр, сиздерге 6 сом 70 тыйындан 10 сом арзандатуу менен сатышат экен. Мурдаштыкыбы, ага? Бул Ош биримдики. Ош биримдики? Алайдыкы. Алай. Баягы Сармоголдуку. Часырап алса 20 тыйын, 30 тыйын. Часырап күйө турган көмүр да мына ушулчу. Эл Кабардан көрүп аласыз, таксыр. Канчадан келип атасыз сизге өзү мындай эле? Калса 10 сом 20 тыйын калат деп атасыз. 20 тыйын калат. Калат. 60тан алабыз. А, жакшы. Содаңыз берсин. Жүрүңүздөр. Сиз эмне кылып атасыз? Алып атасызбы? Канча тонна алдыңыз? 10 тонна алам да. 10 тонна алам. Сиз эмне, баняңыз барбы? Каяка алып кетесиз? Же сатасызбы барып? Таптыңызбы? Алдыңыз. Канчадан алдыңыз? 6,5. 6,5дан алдыңыз. Барып канчадан сатасыз эми? Үстүнө кошуп туруп сатасыз эми. Жол кереңизди чыгарасыз, пайдаңызды чыгарасыз. Жакшы, соодаңыз берсин. Пайдаңыз берсин. Былтыр канча эле көмүр эми? Көмүр менен иш кылсаңыз билесиз да. Былтыр кылбайм, быйыл эле кылып. Быйыл элеби? Жакшы. Мунун баары алайдыкы экен, Сармоголдуку? КамАЗ менен алып кетесизби? Мына да, фурада. Куршап калып барасыз, өзгөнүн өзүнөбү? Куршапка. Агам куршап калып кетет экен, туугандар. Мынандай кылып атайын, мешокторго салып ала турган болсоңуздар, жана айткандай 6 сом 80 тыйындан алат экенсиздер. А эгерде тонналап алсаңыздар, анда 10 сом 10 тыйын арзандатуу менен 6 сом 70 тыйындан жүктөп кете берет экенсиздер. Ош бирим дейт. Жанакы Сары Моголдун көмүрүн жакшы билсеңиздер керек, аябай жакшы күйө турган көмүр. Аны көрөсүздөр дегендей. Бар эле бир болуш керек көмүрлөрчү. Күтөйүнчү. Эй, адеңиздер. Ассалому алейкум. Канчадан алдыңыз, ага? 6 сом 80 тыйын. 6 сом 80 тыйындан. Ош бирим. Ошондой эле, туугандар, 6 сом 80 тыйындан мынандай кылып агам мешоктоп алып кетип атат, жүктөп. Канча тонна алдыңыз? 1 тонна. Кышка жетеби ушул, ака? Чыгасыз буюрса. Жакшы. Жок, көмүр тартып атпайбызбы? Көмүрлөр ушундай, туугандар. 4 сом 80 тыйындан бул жайгы баа болуш керек. Аны көрөсүздөр. Мындан арыраак бир 100 метр ары жүргөндө оң капталга 5 сомдон көмүр деп деген мына жазуу бар. Азыр аны дагы тартканга аракет кылабыз. Кыскасы мына ушундай. Көмүр боюнча баалар, туугандар. Кана, жүрүңүздөр эми. Чыгайын, ошол тарапка өтөйүн. Тарапта көмүрдү чагылдырып берейин. Жүрүңүздөр. Центральный жолго чыктык. Тетиги Круговойго жетпей оң капталга бурулганда атайын көмүр сатуучу жерлерди уюштурган дейт. Мен ошол жерге деле барайынчы, жүрүңүздөр. Ошол жерден да билейинчи баасынчы. Туугандар, мен жана сиздерге көрсөткөн тетиги мечиттин жанындагы көмүр сатуучу жерден бери көздөй жөө бери бастым. Мына ушул эле жерде Фуркаттын айлампасына жетпей оң капталда Ош биримде 5 сомдон көмүр сатылат деген могул жерде жабыштыруу бар эле, реклама бар эле. Азыр жок экен. Ичкери киребиз, жүрүңүздөр. Көмүр саткан жерге кирип туруп ошол жерден тарталычы. Канча сомдон экен ал жерде? Көрөбүз. Ол таксини жалдайын. Такси менен акырын барып келейин. Бисмилла. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Тынчсызбы? Кеттик пока. Эмнени алып атасыз? Эл кабар каналынан көрүп аласыз. Көмүрдүн баасын тартып келе жатабыз, ылдыйдан бери көздөйчү. Көмүр алдыңызбы сиз? Жок, эми. Эми аласызбы? 5 сомдон сатып атат экен го ошол жакта. Сиз да уктуңузбу? 5 сомдон сатып атабы ошол жакта? Автобазада 5 берип атат, 5,5, билбейм, оны точно билбейм. Мен ошо ала элекмин да. Мен кечээ келдим. Ушунун андан канча болуп атат накты? Бул жакта 6 сом 80 тыйындан экен азыр. Өзү канча сомдон сатыш керек? Ош бирим экен ал дагы неменики? Сары Моголдуку. Канчадан болуш керек? 5 сомдон Оштун губернатору чечим чыгарган да. 5 сомдон болсун дегенчи. Болбой атабы ошо? Азыр ошону көрүп кетип атабыз. Этап менен каерде канча сомдон болуп атат. Азыр нарк түшөбү ошондо? Ошондо түшүш керек да. Ошондо Ошондо түшүш керек. Неме кылыш керек? Президент өзү айтты, 3000 сом болот деди. Ошондо болот деп мен эми ТикТокто көрдүм. Болот деди. Ама бүгүн көрөбүз эми. Кимдики чындыкка дагы келет. Жер үйдө эле жашайсызбы? Жер үйдөмүн. Көмүр алышыңыз керек экен анда. Кудай кааласа, мына менен 2-3 күн болду келип, ошо көмүр алыш керек деп. Акырын кирип кетебиз. Айкөлдүн жанынан оң капталга, туугандар, автобазага, Ош биримдин көмүр саткан жерине. Канчадан болду, жүрүңүздөр эми көрөлүчү барып. Саткан жеринен, очогунан. Өзүңүздөр деле көрүп атасыздар. Ал жолу 3000ден болот деди көмүр. Ал Оштун губернатору кече жакында эле 5 сомдон деп ценаны койгон. Азыр эми көрөбүз. Жол менен түз эле келет экенсиздер. Айкөлдөн оңго бурулуп, мына ушул асфальт жолду бойлоп чыга берет экенсиздер. Мен өзүм да биринчи жолу келип атам. Тез эле чыгам. Кайтканда алып түшүп кетсеңиз эм болот. Ош бирин. Даже киргенге болбойт, а? Жок. Мен мына бул сиздер көрүп турган жолду бойлоп жогору чыктым, туугандар. Негизги трассада турган рекламаны бойлоп түз эле жогору чыктык. Ош биримдин автобазасы дейсиздерби, негизи автобаза деп аталат экен бул жер. Көмүрдү арзан баада калың элдин катмарына ушул жерде таратып жаткан. Ичкери кирип чыктым, тартканга болбойт экен, аны өзүңүздөрдөн көрдүңүздөр, байкадыңыздар. Ичкериде көмүр жок, туугандар. Көчкү жүрүптүр дейт. Көчкү жүрүптүр, 3 күндөн бери көмүр келбей атат дейт. Бирок көмүр 5 сомдон эмес, 5 сом 50 тыйындан мына бул сиздер көрүп турган автобазанын ичинде ээленип, сатылып жатыптыр. 5 сомдон көмүр жок. 5 сомдон көмүр жок. Иш жерден таппайсыздар. Кечээ эле ошондой сөздөр чыккан, 5 сомдон көмүр сатылат деп. Мына ушундай. Ушуну сиздерге көрсөтөйүн дедим. Кирип келдик. 5 сомдон деген жерине дагы кирип келдик. Мен өзүм да көргөнмүн. 5 сомдон көмүр сатылат мына ушул тарапта депчи. Бирок андай эмес экен тилекке каршы. 6 сом 80 тыйындан чөнтөгүңүздөрдү даярдай бересиздер ошол нерсеге. Алты жарымданбы жана башкадан дегендейчи. Сары Моголдун ошол сиздер көргөн, билген, жакшы күйө турган көмүрүнө. Эми көрөбүз, бир жумада көмүрлөр түшөт деген, канча сомго чейин түшөт, аны дагы байкайбыз дегендейчи. Мына мындай эшиктер жабылды, биз кайттык.